Урматтуу мекендештер, акыркы жылдары Россиянын миграциялык мыйзамдарына бир катар өзгөртүүлөр киргизилди. Жаңы эрежелерге ылайык Россиянын аймагында жүргөн жалпы эле чет өлкөлүктөргө, анын ичинен Кыргызстандын жарандарына өздөрүн мыйзамдаштырып алуу үчүн 2025 жылдын 10 сентябрына чейин мүмкүнчүлүк берилди. Бул мөөнөт акыркы мүмкүнчүлүк жана андан ары узартылбайт. Урматтуу мекендеш, Россия Федерациясынын аймагында жүрүп, миграциялык мыйзам бузууларга байланыштуу көзөмөлдөөчү реестрге түшүп калсаңыз, аймактык миграция бөлүмдөрүнө кайрылып, 2025 жылдын 10 сентябрына чейин өзүңүздүн укуктук абалыңызды жөндөп алууну суранабыз. Эмгек келишимин түзүү негизги талап. Ошол эмгек келишиминин негизинде миграциялык картанын мөөнөтү узартылат. Сентябрга чейин убакыт бар деп, кайдыгерлик кылбай, азыртадан убакытты текке кетирбей, берилген мөөнөттүн ичинде мыйзамдашып, реестрден чыгып алыңыздар. Жакын калганда миграция бөлүмдөрүндө кезек көп болуп, үлгүрбөй калышыңыз мүмкүн. Урматтуу мекендештер, көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.